биз бөлүнүп чыгып келе аткан суюктукту кулкуну ары түртүп, ар жака түртүп, ошонун негизинде пробкага дагы алып келиши мүмкүн. Кулакты биринчиден травма кылып алышыңыздар мүмкүн, экинчиден тарсылдакты тешип тоже травмировать этип алышыңыздар мүмкүн. Ошол себептен тазалаганга болбойт. Биз азыр кулак, мурун, ооз көңдөйдү көрө турган лор докторго киребиз. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Доктор, сизге суроо. Моундай кулак чуккуч менен кулакты чукса болобу дейбиз? Анын ар кандай спондор чыгып атат. Болобу? Негизи бул деген аталыш эле негизи кулак чукугуч деп аталбайт. Ар кандай эмелерде колдонот, косметологдор колдонот, жана макияжды өчүрүүдө, көздөгү макияжды өчүрүүдө, ошондо жана башка нерселерде колдонулат. Кулакка колдонуу деген бир аталышы дагы жок. Кулакты бул менен чукуганы болбойт деп демекчимин. Тазалаш керек болот атпайбы кулакты? Тазалаганга болбойт деп айтмакчымын. Анткени сиздер үй шартында көз менен көрө албайсыздар кулактын ичин жана тарсылдактын состояниясын кайсы жерде жайгашкан, ориентация ала албайсыздар. Кулакты биринчиден травма кылып алышыңыздар мүмкүн, экинчиден тарсылдакты тешип тоже травмировать этип алышыңыздар мүмкүн. Ошол себептен тазалаганга болбойт. Анан үчүнчүдөн биз бөлүнүп чыгып келе аткан суюктукту кулкуну ары түртүп, ар жака түртүп, ошонун негизинде пробкага дагы алып келиши мүмкүн. Түшүндүңөр, муну кытайлыктар байып атат, биз кулак чукуп, кайра өзүбүзгө зыян кылып атабыз. Демек, бул кулак чукуч эмес. Кулакта дагы жүн болот, мурдунда да жүн болот, түк деп коет. Мурдундагы жүндү дагы жулгандарды көрүп атабыз. Бул өтө зыян. Жана анда депиляция кылып жулгандар бар, сулуу болом деп. Кереги жок. Бул жулуу өзүм, бул жүндөрдүн, түктөрдүн функциясы Аллах берген сонун. Жит билүүгө, чып калууга, кандай бир жаман нерсенин кирип кетүүгө, өзгөчө кулактагы колко чукуп не кыласыңар, жөргөмүш кирбейт. Андыктан сак болгула. Билбейм, каяңар чукуйсуңар. Болгондо кулакты муну менен чукугагыла.